Dıykandar hükümetin sunuşuna işenip, bıyılkı jılı kartoşkonu mol ekken minen paydası jarıtıp tele bolgon jok. Ankeni dıykandar özdör ekken kartoşkonu uçurda bazarga alıp gelip satuuda eçkanday payda emes, teskersinçe ziyan görüşüdü. Andıktan ekken kartoşkolördü 5 sumdan 10 sumga çeyin bağlap, ortomçularga gana satuuga argası boluşudu. Ошто дыйкандар эккен картошкаларын сата албай жатышат. Өзбекстанга экспорттойбуз деген үмүт менен эккен түшүмүн азыр кимге сатаарын билбей баштарман. Эми өкмөттөн чечкиндүү кадамдарды күтүүдөн башка чаралары жок. Коңшу өлкөлөр менен келишим түзүп, товар экспорттоо жагын тез арада чечип берүүнү талап кылышат. Ушул тапта тонналаган картошкалар чирип кетүү коркунучунда. Булар экспортко кетилбейт да биздин чоңдор. Негедир же экспортко бериш үчүн алардан пара сурап атабы? Çetin soru atağı bilmeyiz. Bu olsa keşke de eksport. Bir de Özbekistan'ın cakşı tatmaydı hazır. Özbekistan tatıp etken de biz de burada var. Bu tarz buna uşu kartoşkalar 25 somdan satkamız. 23 somdan satkamız. Hazır 10 som. Hazır 10 som sattığımız. 10 som, 10 som sattığımız hazır. 9 som, 10 som, 11 en cakşı caltırağın 11 som sattığımız. Uçurda kartoşkasın satı albay jatkan dıykandar başın mıkçı oturuşat. Çığımın aktavagan tüşüm ziyanga gep degen. Ökmöt on tolop, eksporto jağın oylonguça jaz ayda geldi. Emi toluk satıp tügöt alat deb aytuuga bolboyt. Onda Özbekistan tatatkan, Tajikistan jeb atkan, misal 40 som boldu, 28 30 som boldu. A buyil alba koydu. Jaw joldo pit jaw. Mina. Ki el kiri, Kırgızstan polniy. O çoğundor bolboyt. Jalang dıykandar bankrot bolup kaldı kan. Olar asmanda karap jaşaşat, jerde karap jaşabay. Өткөн жылы август айында да Өзбекстан Кыргызстандан ташылган картошкага тыюу салган. Кайра ноябрь айынан баштап киргизүүгө уруксат беришкен. Ал арада декабрь айында Ош шаарына келген өзбек делегациясы менен министрлик бул тармак боюнча сүйлөшүү жүргөнүн, бирок толук чечилбегенин билдирген эле. Бир апта мурда Өзбекстанга картошканы өткөрүү боюнча сүйлөшүүгө да барган. Биз илгертен билишти механизм жаратыш керек. Канча тоннага алар даяр алышка. Болбосо Өзбекстандан башка жакка экспортко чыга албай деген болсок, унда ачык айтыш керек, анда башка эгин эгиш керек да, экспортко кете турган. Бул арада Кыргызстандан барган картошкадан Казакстан тарап да баш тартты. Мындай чечимге азыктардан карантинге алынган курттар чыгып жатканын себеп кылган. Ага карата өкмөттүн жасаган аракети байкала элек. Мындан улам парламент өкүлдөрү да олуттуу кадам жасоо керектигин айтышат. Ага ылайык дыйкандардын картошкасын өкмөт сатып алып, мамлекеттик мекемелерге өткөрүп берүү сунушу да айтыла салды. Евразиялык экономикалык союз мүчөсүбүз. Алар деген бизге алдын ала айтып бир анан кириш керек эле да. Түшүнүксүз болуп атат да эми. Кандай болот? Дагы мына биздин дыйкандар, фермерлер ансыздар кыйналып атат. Мына Ысык Көлдө картошкабыз такыр бас түшүп кеткен эми. Казакстанда запрет кылып койсом эртең кандай болот андачы? Канча жашат эл? Мына ушуга эмне себептен ушуга жол берилип атат? Ушундай бир айткым келет да. Эми мунун үстүндө иштеш керек да өкмөт. Өткөн жылы айдоо аянттарынын 84,4 миң гектар аянтка картошка келген. Андан 1,5 тонна картошка өндүрүлгөн. Ал эми Ошто өткөн жылы 5,140 гектар картошка айдалган. Азыр картошканын баасы болсо 10 сомго чейин араң сатылып жатат. Ал эми быйылкы жылы министрлик картошканы азыраак айдоону сунуштады. Анда эсеп боюнча 81 миң гектар аянтты ээлегени жетиштүү дешет. Экспорттоого карата солгун аракет, артка кайткан келишимдер дагы орун алса, дыйкандардын абалы ого бетер оорлойт. Дамир Куанычбеков, Акниет Кеңешев, 7-канал.